Акырынбы? Сот кеңешинин иликтөөсүнүн жыйынтыгы боюнча Султан Чыңгызов тогурдаган үчүн дыйкан мыйзамынын 37-беренеси боюнча 2 жылга эркинен ажыратылды. Токтот, токтот! Кандай ушундай болсун? Тогурдаган үчүн 2 жылга кетип аттым. Кандай ушундай болсун? Андан моунда отуруппа. Жердин баарын сатып бүттүң, айыл өкмөтү. Шермат, тур! Ай, Шермат, турчу. Саттың беле жерди? Сен оозуң жаман. Саткам, саткам, жердин баарын саткам, ченебей саткам. Акчаны экөөбүз бөлүшпөдүк белек, ай, прокурор, жолдош прокурор. Түн ичинде менин үйүмө келип, акчанын баарын алып кетпедим беле, жарымын. Айген пакетке салып алып. Унутуп калдымбы? Ниети жок. Акча бар. Анда прокурор да камаш керек. Камасын! Анда сотту да камайлы. Эмне камаш керек мени? Ошол акчадан сот да калган. Сизге да бербедим беле акча? Качан алдым эле? Машина айдап жүрбөйсүңбү? Жок. Бети жок турбайсың сен. Ай, сотту да отуруш керек, ата аңай. Шакыр, акырынлай. Атаңасы. Акырынла, акырынла. Жабыркаганчы, турчу. Тогучуму? Тогу элеби, ошол элеби? Мен сага сатып берейин ошо тогукту. Кандай ток эле? Голошейка. Бир ток үчүн канча элдин баарын биякта козгоп, түрмөгө кетип атат, кесип кетип атышат. Бир ток үчүн. Мен сага өзүм сатып берем. Галашиге кара ток, а? Болду анда, мен сага сатып берем. Калгандар үйгө кете бергиле, сот бүттү, эч ким күнөөлүү эмес.